Ассалому алейкум, KG TV YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 6-август, Базар Коргон шаары. Сиздерди дагы валюта курстары менен тааныштырабыз. Өзүңүздөр билгендей эле, бүгүн апта күнгү ишемби. Бүгүн көп банктар иштебейт. Ошентсе да, иштеген банктар менен же обменкалар менен, же башкача айтканда, акча алмаштыруу жайларынын курстары менен тааныштырабыз. РСК Банк: доллар 82,50, евро 85, рубль 1,33. Финка Банк: доллар 83, евро 84,50, рубль 1,32. Бакай Банк: доллар 83, евро 85,50, рубль 1,32. Дос Кредо Банк: доллар 82,50, евро 85, рубль 1,33. Эми кезек акча алмаштыруу жайларга келди. Евролюкс акча алмаштыруу жайы: доллар 84, евро 85, рубль 1,3020. Бул жер акча алмаштыруу жайы дайымкыдай эле доллар 84, рубль 1,30 экен. Аты жок, жазбаптыр. Бунун ар жагында Ынтымак акча алмаштыруу жайы бар: доллар 84, евро 85, рубль 1,32.